Жакынкы күндөрдө парламенттик шайлоонун 7-чи чакырылышындагы эл өкүлдөрү тандалат. Талапка ылайык бул шайлоо өнөктүгүндө өлкө башчысынын буйругу менен административдик ресурстар колдонулбайт. Ал үчүн коомдун интеллигенция өкүлдөрү да элге түшүндүрүп кайрылуу жасашууда. Чечтүүгө коомдук илимий баарлашуу форум өттү. Аябай кызыктуу талкуу болду. Ошондо да ушул маселелер талкууга алынып, мынакей шайлоо ишин уюшкандыкта тынч, өтө жоопкерчилик менен мыйзамды бузбай, ошо салттуу эрежелерибизди да карманып, жакшылап өткөрүп алалы деген сөздөр айтылды. Кайрылуу кабыл алдык. Ошондо сиз суроо берип аткандай, ошо шайлоону ынтымак биримдик менен мунасага келип, бири-бирибизди угуп, кепке келип, ошол мыйзамды так сактоо менен тынч өткөрүп алуу жөнүндө маселелер айтылды жана кайрылуунун негизги мазмуну да ушул темага арналды да. Буга чейин аймактардагы билим берүү мекемелери, саламаттыкты сактоо тармагы жана мамлекеттик ишканалар үгүт иштеринде аралашып, көптөгөн пикир келишпестиктер жаралчу. Бул сапар аталган тармактагы кызматкерлердин шайлоо иштерине аралашуусуна тыюу салынды. Мурунку жылдардагы шайлоолордон айырмаланып, бул шайлоодо мектеп жогорку окуу жайлар, врачтарды баягы тартып, аларга атайын тапшырмалар берилип, үгүт иштеринде аябай кыйынчылыктар болчу да. Анан эми муну быйылкы жылдын шайлоонун жүрүшүндөгү учурда булар тартылган жок, ошо мугалимдер дагы, врачтар да тартылган жок деп ойлойм. Жалпы баягы административдик ресурстардын колдонгону байкалбайт. Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан шайлоочулар үчүн да шайлоо кодекстерине толуктуулор жана бышыктоолор киргизилген. Ага ылайык республиканын жер жерлериндеги мектеп окутуучулары үчүн мурункудай уюштуруу иштерине кигилишүүсүнө да бөгөт коюлган. Бул жолку шайлоонун өзгөчөлүгү абдан элдин бардыгына жагып атат деп эсептеп атабыз. Анын ичинде мынакей мугалимдер абдан жактырып атат. Себеби таза шайлоону уюштуруп аткандыгы үчүн абдан коомчулукта бир жакшынакай бир пикирлер пайда болду. Мына биз эң биринчилерден болуп билим берүү тармагы абдан колдоп атабыз. Себеби мына ачыгын айтканда буга чейинки мурдагы шайлоолордо ар кандай маселелер болчу, мугалимдер аралашып кетип атат, ар кайсы партияга бөлүнүп кетип атат деген дооматтар коюлуп, аягында ушул жаман көрүнгөн ушул мугалимдер болуп калчу да. Мына бул шайлоодо андай болгон жок. Кыргызстандын эгемендүү тарыхында калуучу шайлоону таза өткөрүү боюнча президент өз аракет кылууда. Ал үчүн бардык шарттарды түзүп, буйруктарды чыгарып аткарууга мамлекеттик кызматкерлерди милдеттендирген. Ошол шайлоого эч кандай бир кийлигишпөө, шайлоодо таза өткөрүш үчүн эч кандай бир тигил же бул кандидатка өзгөчө мамиле кылууга тыюу салып ташымалар коюлду. Эгерде ушундай учурлар байкала турган болсо, сөзсүз түрдө бул чарасы көрүлөт. Бул бир эле облуста эмес, республика боюнча өлкө башчысынын ташырмасы ушундай болуп атат. Шайлоо таза өтсүн. Үгүт иштерине катышкан мамлекеттик кызматкерлер жана бюджеттик мекемелердин жетекчилери кызмат ордунан алынып, айрымдарына эскертүүлөр берилүүдө. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу мамлекет башчысы таза шайлоо өткөзөбүз деди. Эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу мамлекет башчысы административдик ресурстардан баш тартты. Бул тээтиги 90-жылдан бери келаткан Кыргызстандын ички бир илдети болчу, оорусу. Мамлекет башчылары административдик ресурсту жанындай жакшы көрчү. Өздөрү өтөмбү өтпөй каламбы деген коркунучта отурчу дагы, анан ушул ресурсту пайдаланып шайлоонун баарын шалап отосун чыгарат эле. Бул жолу өлкө башчысы административдик ресурсту колдонгондордун баары жазаланат деп азыр биздин тарыхыбызда бир алтын баракты ачты. КЭП эми жанагы акча тарата турган байлар менен сатыла турган эл да калды. Мына ушул эки гана маселе калды да. Анын мыйзамдуу тынч адилеттүү өтүшү үчүн бийлик дагы эл да бирдей эле жооптуу да. Себеби ал мамлекеттин элдин келечегине байланыштуу эң негизги мамлекеттик бийликтин бир бутагы болгон өкүлчүлүктүү мыйзам чыгаруучу бийликтин өкүлдөрүн шайлап жатабыз. Демек буга бирдей эле бардык адам жоопкерчиликтүү деп ойлойм. Шайлоону ачык айкын өткөрүү боюнча УКМК тарабынан да катуу көзөмөл жүргүзүлүүдө, бирок ага карабай эл тарабынан да колдоо көрсөтүлүүсү зарыл экенин айтышат.